Да, бүгүн 21-март, Ошто Нооруз майрамдалып атат. Ал эми бул жакта, площадьта ярмарка. Ярмарканын өзгөчөлүгү бул жерде. Уй эти канча сом? 420 сом эди. Кой барбы, жокпу? Жок, кой эти жок. Баардыгы уйбу, а? Уй. 420 сом. Телевизорго чыгарып атасызбы? Уй эти 420 сом. Сизде дагы ушундайбы? Баха бирдей. Баары бирдей, а? А базарда канча өзү? 460 базар. Базарда 460, а? Базарда 460, ярмаркада 420. Мына Ошто шаарда жашагандар болсо, келип сатып алсаңар болот. Бул жакта да 420. Кой эти жокпу? Кой эти жок экен. Боор канча экен сизде? Баягы, боор 200. Билесиз, сиз бир нерсе дейин дедиңиз беле? Жок, эми тынчтык дейин дедим эле да. Бирдеке айта тургандай болдуңуз да, ошого айтат болдум. Тынчтык болсун, арзанчылык болсун. Өзүңүз касапсызбы өзү? Ооба. Мал мындай суроо да, эртең жайлоого кеткенде мал азаят да бияктачы. Ооба. Ошондо да баа көтөрүлүп кетпейби? Жок, Кудай кааласа, түшөт. Түшөт дейсизби? Мына жамгыр болду, кар болду. Кудай кааласа, мына жем, ун немелер сыйрапчылык болсо, Кудай кааласа, эттер хам түшүп калат. Баардыгыбыз ниетибиз ошо. Ярмаркага ар жума чыгасызбы бияка? Ооба. Да, мына ушундай. Жем чөптүн эсебине кичине эт көтөрүлүп калды. Кудай кааласа, эт, жем, чөптөр түшүп калса, эттер хам түшүп кетет. Жем чөп арзандаса, эт дагы арзандайт деген прогноз бар экен. Мына ушундай. Булар эмне ушунда? Дегустация, Белая реканын продукциясы. Ошого шыбап жедирип көрөсүңөрбү? Ооба, жедирип көрөбүз, маслалар жедиребиз, творогдор, разнообразный кашыктар бар азыр. Булардын баардыгы ошондо сливочный маслобу? Жок. Экөөсү сливочный, ой, творогдун түрлөрү. Бул канча ошо бирөөсү? Бааларын бул жакта. А, жакта. Ия. А мен жеп көрөйүнбү? Ооба, жеп көрүңүз, өзү жеп көрүңүз. А мен Дам татып жеп көрөйүн, сол колдоп жеп көрөйүнчү. Оң колдоп жеп көрдүк. Бул кулпунайбы? Ананас, банан, киви. Ошондо муну нанга кошуп жейбиби? Биз нанды мына маслага. А, маслага. Муну өзү жөн эле жейт да. Ооба. Клубничный жакшы экен бирок. Банан кайсы? Бананды да, Бул бананбы? Ананасты да жеп көрүңүз. Да, бананды да жеп көрөлү. Белая река бул Бишкекпи? Ооба. Компания Бишкек, э? Ата мекендик өндүрүш. Андыктан өзүбүздөн чыккан продукцияларды алсак, өзүбүздүн экономикабызга пайда. Шаардыктар эгер үйүңөрдө бош болсоңор, келип ярмаркадан алсаңар болот, арзан. Биякта ушу азырынча силер көргөн нерселер бар экен. Күрүч. Могу каердин күрүчү? Кайсы? Ма жазып койгон. Аланга дейт го. Ошо Аланга да. Каяка ошо? Билбейм, ошол намдалышы ошондой. Азыр келет эгеси. А сиз эмеспи бул Жок, хозяин? просто жөн эле карап турайын дейт. Так, ошондой. Азыр обедтерде биякта аш пышат. Келип, аш бекер таркатылат айтса. Бул Оштогу эң күчтүү чайканалар, кафе, ресторандар аш демдеп атышат эртеден бери. Бул жерде Дархан, Нават, Манас ата, Апшыр ата, кыскасы менмин деген күчтүү эмелер аштарын алып чыгып атышат да. Жакты көрүп атсаң. Аштын биринчиси даяр экен. Баардыгы жайкалыштырып. Учунда да бир нерсе сайып коесуңар же болду? Не, все. Не вариант.